жерде ешкім жырғағаннан келген жер жоқ. Бардығына зәріл үшін келіп отырады. Балдары чоңойды бардыған неме болды. Мына тоқтомдары қолдарында барлары бар. Сарай айыл өкмөтүнө караштуу Киров айылынын тургуну Шырман Закирова 2007 жылдан бери өзү жашаган аймактан 4 сотук жер ала албай кайрылбаган жетекчиси, каккылабаган эшиги калган эмес. Анын айтымында жергиликтүү бийлик былтыркы жылы 40 гектар жерден 4 сотук жер бөлүп берген экен. Бирок көп убакыт өтпөй тиешелүү кызмат ал жерди айыл чарба багытындагы аянт деп кайра алып койгон. Кызым турмуштан ажырап 3 баласы менен үйүмдө отурат. Сиңдимдин баласы 30-га чыгып, жери жок, үйү жок, үйлөнбөй жүрөт. Шуга чектеп арыз жазганмын. Жазып эме кылды, ошо 40 гектар жерден бизге апарып көрсөтүп, бардыгыбызга гемпланга кирдим мына деп туруп көрсөтүп бөлүп берген өзү. Алган элек, кийин дагы айдап чыкты ал жерденчи. Баягы үлүш жердин ээлери деп туруп айдап чыкты. Biz şu yer meselesi boyunca kança kayırlarga bolsa kayrıldık, sotga kayrıldık, başka kayrıldık. Mına o жаңы reis boldu. Reisten reis almaşı oturup ушинтип көйгөй чоңоюп кетип атат. Мында Шырман Закировадай болуп 16 жылдан бери жер ала албай жүргөндөрдүн саны жүздөп саналат. Андыктан алар бийлик бул маселени тез арада чечип бербей турган болсо, ижарада турган жергиликтүүлөрдүн абалы оорлошо бере турганын билдиришүүдө. Бардыгын үй жок. Мен окшогон квартиранттарам ошончо. Şu çek berem dep aytılgan, ketebиz. Мына райсам алмашып калды. Шунтип отуруп, квартирант болуп отурганы 20 жыл болду. 20 жылдан бери мен şu үйсү отурамын. Şu берет дейт, şu аннык мана деп көрсөтпөйт да бизге ошо жердичи. Одурдан берилет дейт, буяктан берилет дейт, буяктан бери аннык мана сага деп берилек да. Жүрөбүз квартира жүктөрү көтөрүп алып. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн айтымдарында 2005 жылдан бери жогорку бийликтен жерге муктаждар үчүн жер тилке берилсин деген бир нече токтомдор чыккан. Бирок анда жерлер кайсыл даректен жана канча сотук берилиш керектиги так жазылган эмес. Булардын көйгөйү ошол 15 жылда өтөт. 15 жылдан да көп. Колдорунда айыл өкмөттөн токтом чыккан. Токтомдору менен көтөрүп келет. Именно кайсыл контрда экени жазылган эмес да. Азыр акыркы бизден маалымат алышып 40 гектарда жерибиз бар наздан. Ошону бергиле деп көрдүк. Ал жерде мурда 2006 жылы калктуу конуш деп правительстводон чыккан. Немечи которулган жер. Ошол эмеде 2009 жылдары жергиликтүү кеңештин депутаттарынын токтому менен бул жерде Агоргө деген айыл бар, Телманек, ошол жака которулуп кеткен. Ал жер ППС'нин жери болгон. Азыр данный время карасаң, ППС менен үлүштү отургузуп койгон анда. Үлүш 41 кожолук бар. 41 кожолуктун 20 адам согласен дейт. Согласен болуптур, үлүшүн берген мен бир кожолукта 10дон 8ден семья состав семья бар да. Ар биринен через нотариальный госрегистрден барып өткүзүп бериш керек. Андай эмес. Макулдук кат деп атат, бир эле кожолук башчыга берип коюп атат да. Ал мыйзамга туура келбейт. Бул жер 2021 Самазакбат деп шагал төгүшкөн. Мен ал мезгилде өкмөт башчынын милдетин аткаруучу элем. Мен өзүм барып, булар Ошко чейин барышкан. Тазалаткам мен 3 күн жүрүп, 40 сотка Самазакбат төгүп бергенде мыйзамсыз токтогула деп мен апар, мен ошондон бери булар мен как будто мен булардын жолун тосуп аткандай. Ушул жылдын январь айында Сарай айыл өкмөтү Ош облусунун административдик сотуна доо арыз менен кайрылган. Анда аталган айыл өкмөттөгү 40 гектар жер аянты турак үй куруу үчүн берилсин деген талап болгон. Деген менен сот төмөндөгүдөй корутунду чыгарган. Сарай айыл өкмөтүнө караштуу Киров айылындагы 6-1-16-23-40 контурда 40 га жер аянтына карата турак үй куруу үчүн жер тилкесин ажыратып берүүнү милдеттендирүү жөнүндө доо арызы канааттандыруудан баш тартылды. Бул жазды. Эгер мен ишенбесең апелляция кийинки инстанцияга облук сотко жазасыңар деп. Ошол боюнча биз юрист нанимат кылганбыз, ошо юрист ишин алып барып атат. Элдин талабына биз туура эле барып атабыз. Элгечи болсун, ошо элдин бир көйгөйүн азыр көрүп атасың, бүт бай келген адам болсо 95% только ошо чек маселеси менен келет да биздечи.
Эми жергиликтүү бийлик 40 гектар жерден турак үй куруу үчүн жер тилкелер берилсин деген талап менен облустук сотко кайрыла турган болууда. Эгер анда дагы маселе чечилбей турган болсо, анда ынтымак айылынан 38 гектар кайрак жерден 6 сотуктан жер аянтын бөлүп берүү пландалып жатканын Кушпак Абдрахманов билдирди. Бирок ал качан ишке ашат, белгисиз бойдон калууда. Айжамал Түгөлбай кызы, Асылбек Турдалиев, ТМЖ жаңылыктары.